Нур-Султан шары Чыгыш Европа менен Борбор Азиянын каржы борборлорунун арасында лидер болуп табылды. Быйыл дүйнөлүккө каржы борборлорунун индексинде Казакстандын борбору 10 тепкичке көтөрүлүп 51-чи орунга ээ болду. Себепчилер бүгүнкү күндө шаар инвестициялык агымдарды тарткан эл аралык хаб катары санааларын белгилеп өттү. Өткөн жылы борбор экономикасына салынган каржы көлөмү 1 триллион теңгеден ашкан. Бул өткөн жылкы көрсөткүчтөн 12% көп. Нур-Султан шары улуттук экономиканы өнүктүрүүдө маанилүү ролду аткарат. Өткөн жылдын жыйынтыгы боюнча борбордо ичкидүн өнүмдүн 9.8% өндүрүлдү жана өлкөнүн негизги капиталына 9.5% инвестиция тартылды. 2018 жылы шаардын аймактык дүн өнүм көлөмү 5.8 триллион теңгеге жеткен. Этот индекс, который рассчитывается по глобальным. Дүйнөнүн каржы борборлору боюнча эсептелген бул индекс бир нече жылдан бери жүргүзүлүп келет. Биз буга чейин 88-чи орунда болгонбуз. Андан кийин өз эрежелерибизди мерчемдүү түрдө жакшыртып, 2019 жылдын корутундусу боюнча борборубуз 51-чи орунга ээ болду. Бул борбор Азия менен Чыгыш Европа өлкөлөрүнүн арасында эң мыкты орун катары саналат. Мисалы үчүн биз Стамбул, Санкт-Петербург, Москва, Алматы сыяктуу мегаполистерди артка калтырдык. Стамбул, Санкт-Петербург, Москва, ту же Алмату. Серепчилердин пикиринде рейтингдеги позициялардын жакшыруусуна инновациялык долбоорлорду ишке ашыруу жана инвесторлорду тартуу боюнча жүргүзүлүп жаткан иштер таасир берген. Атайын экономикалык аймактын аймагында болжол менен 2 триллион теңге суммасына 393 долбоор ишке кошулду. Номер 1 индустриалдык паркта 71 долбоор ишке ашырылууда. Ага 143 миллиард теңгеден ашуун каражат тартылды. Өткөн жылы эл аралык инвесторлордон долбоорлорду ишке ашырууга жана инфраструктураны өнүктүрүүгө 964 миллион доллар түштү. Быйылкы жылдын 5 айында борбордун негизги капиталындагы инвестиция көлөмү 189 миллиард теңгени түздү. Такие показатели, как, скажем, инвестиции в основной капитал, у нас каждый год растут. Прямые иностранные инвестиции, например, 19... Негизги капиталдагы инвестициялар сыяктуу көрсөткүчтөр жыл сайын өсүп жатат. Мисалы үчүн, түз чет өлкөлүк инвестициялар 2019 жылы 2018 жылы менен салыштырганда 1,5 эсе өстү. Ошондой эле быйылкы жылы АЭКБ биржасы толук кандуу иш алып барып, англис укугу боюнча иштеп жатканын белгилей кетүү керек. Аталган бардык факторлор менин оюмча Нур-Султан шаарынын дүйнөлүк каржы борборлорунун индексиндеги өз позициясын жакшыртуусуна өз таасирин тийгизди. Нур-Султан улучшил свои позиции в этом индексе глобальных финансовых центров. Белгилей кетсек, 2053 жылга карай Нур-Султан түйнөнүн эң мыкты 10 шаарынын катарына кирүүнү мерчемдеп жатат. Борборду өнүктүрүү концепциясынын алкагында бизнес кызматтарды өнүктүрүү, жашыл экономика эрежелерин киргизүү, Smart City долбоорун ишке ашуу жана башка ушул сыяктуу ири багыттар аныкталган.